Ассалому алейкум, урматтуу Москвалар YouTube каналыбыздын катталуучулары, Москвадагы мекендештер, амансыздарбы? Жакшы жаңылык менен чыгып атабыз. Буюрса, жак жисемдери Жаныбек агам алып чыгыптыр. Учурашып болдук. Ассалому алейкум, кырсызбы? Иштериңиз жакшыбы? Аллага шүгүр. Канча штук чыкты жак жисемден? Жак жисемден жети штук чыкты. Жети штук чыкты. Каалагандар выкупка алса болот, каалагандар арендага алып минсе болот. Арендагадан алса болот экен, выкупкадан алса болот экен. Выкуптун шарттары кандай болот? Первоначальный канча берет? Выкуптун шарттары первоначальный взнос 200 миңден, калганы айына бөлүнүп берилет. Айына бөлүп 3 берилет. жылга. Автоматически этот таксометрден снимать этип аласыңар, а? Автоматически таксометрден снимать этилип, ашкан акчасын эме кылып, снимать этип ала Өздөрү берет. каалаган убакта алып, өзүңөр паркыңарда иштейт. Ооба, өзүбүздүн паркта иштейт. Паркыбызды жаңы обновлять этип, азыр названияларын коюп атабыз и YouTube каналдарыбызды эме кылып атабыз. Ошолор менен катталып, жазылып иштесеңер болот, чалып. Ооба, мен Жаныбек агамдын каналынын ссылкасын мен комментарийге коюп коем, эзип эле кирип кетесиз, силерге оңой болушу үчүн. Мына ушундай, бул комфорт плюс болуп калат, а? Комфорт плюс. Комфорт плюс, жети штук. Анан сизде экономго дагы бар Шкодалар? Дагы Шкодалар бар. Шкодалар бар. Ошол издеп жүргөндөр болсо, группадан группага таратып коюңуздар. Выкуптун машиналары чыкты, арендага дагы минсеңиздер болот. Жүрүңүздөр, мен кеңири обзорун кылып берейин, жетишип калыңыздар. WhatsApp номерлерин жазып койдум. Аламын деген ишеничтүү, өзүгө уверенный туугандар жазсын деп атайын көп нерсени айтпадык. Кызыккандар көп болсо керек. Негизи бул машиналар уже көбөйдү. Москвада көбү ушундай машиналарды алып чыгып, элдерге берип атат. Мына ушундай комплектацияда. Бул люк комплектациябы, кандай комплектация болуп калат эми? Комфорт плюс. Комфорт плюс комплектациясы, а? Комплектация комфорт плюс. Бүт баары бар. Монитор, то есть сенсорный. Эмеде панорамный эмеси бар. Өдөсү, ачыласың. Ачылып жабылат бүт баары. Эң ыңгайлуу, азыркы эмеге ылайык машина. Негизи выкупка биздин кыргыздар көп эле алып атат. Жакында менин досумдун эки полосу бүттү, Аллага шүгүр. Эки полону выкупуну бүтүрүп койду, молодец. Бирөөсүн минди, бирөөсүн арендага алып, атат, алып арендага берди. Ошону менен машиналар бүттү. Жакшы. Жетишип калыңыздар. Бул жерде үчөө бар экен, экөө наракта. Мына бирөөсү. Документацияларын полный бүтүрүп бересиңер. Бүт баарын, страховка баарын бүтүрүп беребиз. Өздөрү чөнтөгүнөн бүтүрүп беришет экен, туугандар. 2,5% өздөрүнүн паркы бар экен. Ошол жакта иштейсиздер. Ан, бирөөсү биякта. Номерлерин бир эки күндө алышат экен. Ошого уверенный аламын, выкупка минемин же болбосо арендага айдаймын дегендер болсо, уверенныйлер жазыңыздар, чалыңыздар. Жетишип калыңыздар. Жак жесем комфорт плюс. Ишиңиз ийгилик. Дагы кандай сөздөр бар? Бизди көптөгөн мекендештерибиз көрүп атат. Айтайын дегеним, уже буларды уже занимать этип атат, заранее уже үч-төрт бала уже даяр, уже мага бересиз, мага бересиз деп уже талашып алгандар көп, чынын айтканда, ачыгын айтканда. Потому что бизден паркта эме эң жөнөкөй шарттар. То есть эң жөнөкөй простой шарттар болгон ошол. Ошол үчүн гана бизге көбү кызыгып баягындай болуп эме кылышат. Эми Кудай сактасын, чийип алса, бир нерсе кылса, кайра алып кел деп алып койбойсуңарбы? Жок, биздин паркта андай жок. Выкупка өткөрүп берген адам, то есть дальше өзүнүн каалоосундай болот. Өзү кааласа баллонун жарып алабы, башка кылабы, чийип алабы, Акчасын бамперлерин. төлөсө болду сизге. Бизге акчасын, главный акчасын төлөп берсе болду биздин, Документ алды, выкуптун документтегидей жапса. болсо да? Ооба, документтегидей болуп, выкупту жапса болду. Биздин шарт эң жөнөкөй гана шарт. Ишиңизге ийгилик. Рахмат силерге да. Ушинтип элдин кызматында жүрө бериңиз. Мына ушундай, туугандар. Бул видеону ошол арендага, выкупка издегендерге жөнөтүп коюңуздар. Номерлерин жазып койдум. YouTube'уна катталыңыздар. WhatsApp'тан чалып байланышыңыздар. Жак жесем. Кыскача реклама, туугандар. Эгер сиздерде кирди чыкты маселелер болуп калса, Москвада жүрүп издеп аткан болсоңуздар ишеничтүү адамдарды, мен Сүйүн агамды сунуштаймын. До конца айдап, өздөрү жакшы алып келишет. Келгенден кийин 3 айга регистрацияга үй таап коюп беришет, чыкпай туруп базадан черныйдан текшерип беришет. Өзүм дагы барып тартып келдим. Кудай кааласа, жолдон бир тыйын кеткен жок. 24 саат бою чалсаңыздар болот, Сүйүн агам кызматта.